Кыргыз мамлекет менен Америка кошмо улуттук мамлекеттен мындай биздин Кыргызстандан уурдалганбы же чыгарылып кеткен каражаттар боюнча бир чоң маалымат түштү. 4,600,000 долларды кайрадан Кыргызстанга алып келет экен депчи, баарысы эметип атат, аны талкуулоп. Мырза, сиздин пикириңиз кандай бул? Эмне бул тышкы саясаттын жеңишиби же мынау бир жылдын ичинде президент Кыргыз Республика президентинин коррупция менен күрөшүүнүн жыйынтыгыбы? Чындап келгенде мындай окуялар дүйнө жүзүндө чанда кезиге турган окуя. Буга кошумча айтсак, албетте Кыргызстандан чыгарылып кеткен акчалардын саны 4,5 миллион доллар эмес, мүмкүн 4 миллиард, ким билет аны ачкын. Бирок бул алгачкы, баягы орусча айтканда первая ласточка да. Мунун артында эмне турат деп айтсак болот? Мунун артында менимче азыркы бийликтин коррупцияга каршы аттанып ишин алып баркандагысын жакшы колдоо катары ошо Америка Кошмо Штаттарынын бийлиги бир жакшы түрткү бере тургандагысын мисал кылып келтиргенге жасады деп ойлойм да. Экинчиден, албетте бул иштин артында ошо Бакиевтердин кезиндеги алардын адвокаты болуп иштеп пиар компаниясында иштеп чоң каражаттарга аралашып кеткен Гуревичтин өзү азыр түрмөдө отурса дагы, 6 жылга кесилген, түрмөдө отурса дагы ошо Азаттык радиосунда берген интервьюсунда Кыргызстандан Бакиевтердин үй бүлөсү туугандары 200 миллиондон 300 миллионго чейин чыгарып кеткен дегенсин мен билем деп айткандагысы болду. Бирок анын баардыгына менин далилим жок деп ошондо эле айткан. Ошондон кийин Кыргызстандын бийликтери, өзгөчө генералдык прокуратура атайы топ түзүп ушу ишти аягына чейин чыгарганга тапшырма алган да. Менин оюмча ошо ошол иштин аракети, ошонун үзүрү мына бүгүн келип атат да. Экинчи жагынан алганда, албетте бул саясий чоң кадам экен дегенсин көрүп атабыз. Америка Кошмо Штаттары Кыргызстандагы өзгөрүүлөрдүн баардыгы мындай бир туура багыт бар аткандагысын жакшы жолго салабыз дегендей жест деп койсок болот да. Жентльменский ушуну улансаңар биз да колдойбуз дегендей. А мындай тышкы саясаттын жеңиши деп койсок болобу же болбойбу? Тышкы саясаттын биринчи кадамы деп айталык, жеңиш деп айтканга эртерээк. Мен азыр угуп атам 4,6 миллион доллар келет экен. Анын баардыгы социалдык багыттагы зарыл болгон, муктаж болгон тармактагыларга бериле тургандагысына кол коюлуптур. Аны жанагы Америка Кошмо Штаттарынын Госдепартаментинин борбордук Азия боюнча кеңешчинин орун басары келип атат да. Абдан тепкичте бийик деңгээлдеги адам экен. Ал кол койгондон кийин бул сөзсүз түрдө аткарыла турган милдет болуп калат да. Ал жактан алганда, албетте бул Америка Кошмо Штаттарынын саясий жүрүш кылгандагысы бизге, биз менен да иш алып барсаңар биз буга даярбыз деген ишарат деп айтсак болот да. Алмас мырза, сиз кандай көрөсүз? Мен толук колдойм. Ошондой болуп атат. Анан кошумча айтканда, бул СНГде да биринчи болуп атат, көбүнчөсүнөн акчалар чыгарылбай. Анан аспы жана Гуревич айткандайчы, бул далил жок, ошо кайсы көбүнчө офшорлорда болуп атпайбы? Ошо мисалы Максим Британияда жүрсө, ошо Улуу Британияда, Улуу Британияда, ошол жерде мүмкүн чыгарылып кеткен, бул ал айтты да, чыгарылып кеткен. Же болбосо ал Америка Кошмо Штат десе бир жөн, анан 6 миллион болду, анан 4,5 деген бул жанагы бир жакшы белгилер болуп атат. Белгиден мындай айтканда Америка Кошмо Штат кол сунуп атат. Бул деги эле Кыргыз Республикасына эмес, бул деги эле Борбор Азияга кайта баягы кайтарып келеби деген имиш менен биз кайта келсек жардам бергенге даярбыз деп баягы мындай сигнал берип атабы. Өз убагында мисалы Кытай менен болгондо, 90-жылдарда эл аралык мамиле болгондо Кытай дагы көп ошондой бир мамилелерде эме бизге жол ачып берген да, ошондой белгилер менен. Ошо мына кызматташ менен мисалы Кытай менен үзүрүн кадыр көрүп атабыз. Ошондой эле баягы дипломатияны ордуна алып келиш үчүн баягы 14-жылда келген келишимди кайта баягы жазабы деген бир жагын эле жаккасын көргөзүп атпайбы, жеңин көргөзүп атпайбы? Эгерде жанагындай келишим болсо, мүмкүн толугу менен жана акчалар дагы силерге исключение кылып алып келебиз. Албетте бул тышкы саясаттын биздин мамлекет башчысынын демеси ишин колдоп аткан деп дагы санасак болот. Анан экинчи жагынан бул Борбор Азиядан деги эле жанагы СНГ деп атпайбызбы, ошол жерден биздин мамлекетибиздин мындай имиджи, потенциалы, аброю сырткы саясат жагынан бийикке көтөрүлдү. Салмагы көтөрүлдүбү? Көтөрүлдү. Бул албетте көтөрүлөт. Анан кийинки дагы жанагындай
жолдор болсо анда мындан дагы көтөрүлөт деген белги болуп атат да башында айткан. Ошон үчүн мен колдойм, макул болом. Бирок мындай интернетти карап көрсөңөр, социалдык тармактар кыргызстандын жарандары ар кандай пикирлерди эметип атат. Кээ бирөө айтат, бул аябай аз деп майда тыйын эле берип атат, бул эмне деген шумдук. Кээ бирөө айтат, бул чоң саясат. Мынабу мартта Орусиянын президенти келет да, расмий эме мамлекеттик сапары менен, ошого чоң саясат каралар ишет да. Бул чынбы же чын эмеспи? Негизи ушунун баары чын дагы, биз баары бир ушул моментке келип калбадыкпы? Анан жанагы азбы көппү дегендечи, эми мен айтат элем, башка жерде жок да дегиле. Мисалы башка мамлекеттер, ошо коңшу мамлекеттер катары жок да. Мисалы андай бир жыйынтык жок да. Болгондо бул аябай көп эле деп койсок болот. Анан дагы бир жолу айтып атабыз, ошо далилденип мүмкүн кийин жанагы биздин эми баягы кол сунуп айтып атпайбы, эми биздин кандай иштеп кетебиз ошо. Анан саясат дегенде негизи геополитика карасам, биз Орусия стратегиялык Кыргыз Республикасына ушундай өлкө, анан Путин келип атат марттын аягындачы. Анан азыр болсо ошо Орусия тарабынан бизде дагы жанагы эме жумшак күчтөр деп биякта дагы ошо Путин келгенине ошо ШОС болобу, ОДКБ болобу, ошо уюмдардын аброюн көтөрүп Путинге даярдоо жанагындай иш аракеттер жүрүп атат. Анан бул болсо ошо бизде бул маалыматтык согуш турбайбы? Маалымат согуш болуп атат да. Анткени менин азыр коопсуздук жагдайы боюнча биз гибридный согуштар деп коет. Ошо гибридный согуштардын бир түрөлөрүн анан эки мамлекет ушул жерде эки доо мындай караганда өзүнүн кызыкчылыгын көргөзүп иштеп атат. Бул болуп келген, болот. Ошондуктан буну бул нормалдуу. Бирок бул жакшы да. Мыйзам ченемде аз эмес акча. Аз эмес, анткени мен миллиондук доллар болду. Кадыр бюджет бизде көп жылдан бери дефицит болуп келген. Кичине болсо дагы жанагы бир жакта дагы керек болот. Анткени акча бизге аябай керек, анткени мен бизде жүн продукцияга дагы жардам берет. Кыргызстанда сиз кандай ойлойсуз? Бул мындай максималдуу шкала менен баалап көрсөк 4.5 миллион Казакстанда, мисалы үчүн Өзбекстандан чыгып кеткен акчалар менен салыштырганда кини дейли да, бир 10%на жетпейт, бир 2-3 эле проценти. Мисалы үчүн бир эле Гүлнара Каримованын иши боюнча Европада миллиарддаган сом долларлык иштер сотто жатат да, анын бирөөсү да чечиле элек. Чечилгендердин баардыгы Өзбекстанга кайтарылып келген эмес, а Европанын өлкөлөрүнө, Швейцария, Швеция окшогондордо. Ал эми Америкадан ушундай кенедей болсо дагы, кенедей көлөмдөгү долларды ала турган мисалды келтириш абдан кыйын да. Бирок чын айтып коюш керек, тарыхта биринчи жолу Америкада окшоштордон алган гана акча. Борбордук ар жерде эмес, СНГ өлкөлөрүндө, КМШ өлкөлөрүндө ошо биринчи жолу аткандагысы таң калтырбай койбойт да. Муну биз сумманын көлөмүнө жараша мамиле кылбастан белги катары чоң мамиле, чоң мындай мааниси чоң экен дегенсине биринчи кадам деп койсо, биринчи жол берип аткандагысы албетте тарыхый нерсе экен дегенсине эстен чыгарбаш.